Суроолор дагы кайталанып баштады да, ачык элечи. 386 миллион эле долларды азыр талкуулоо кылып атабыз да. Мүмкүн, фракциядан экиден, тиги суроого үчтөн, талкуулоого ушундай кылбайлыбы, кандай дейсиз? Сунуш ушундай да. Уже просто уже суроолор даже тесттен тышкары уже болуп калды да. Энергетиканын тармакты уже полностью карап атабыз да, ачык эле. Ну, сунушту бердим, эми өзүңөр көргүлө да, сунушту берип атам. Биринчи микрофон процедурный. Иштеген жок. Ушундайыңарды токтотпойсуңарбы, дежурлөр? Кошоматыңарды башка жерден айтпайсыңарбы? 6 күн Бишкектин эли үшүп күтүп отурду, бүгүн эмнени айтат экен, ким күнөөлүү экен, эмнени угабыз деп. Бир күн чыдабай качып атасыңар же өзүңөр сыйлап алсаңар болду. Мындай Сапар Жумакадыр бир жака шашып атабы же качып атабы? Ким шаштырып атат силерди? Шашсаңар, баргыла, жылуу кабинетиңерге отургула. Элдин баары күтүп атат: күнөө кимден кетти, кемчилик кимден кетти, ким кетет экен, ким ала салат экен, кимди ала чабат экен деп. Бишкектин баардыгы жылуу одеялдарга оронуп, азыр көрүп отурат пирамида бизди. А туруп алып туруп баштайсыңар ушундайыңарды, чектеп койбоюкпу, анан кийин токтотпоюкпу деп. Токтоткула мындай дежурлөңөрдү. Эми бул жерде дежурный депутаттар жок го, менин оюмча. Рыскелди Чыныбекович, керек учурда сиз дежурный катары чуркап жүрөсүз, ачык элечи. Анан, урматтуу Дастанбек Артизбекович, тогда тесттен тышкары суроолор болсо, анда чекти коюш керек да. ТЭЦ аркылуу давайте сүйлөшөлү.